Мен өкмөткө ой пикир менен бөлүшөйүн деп атам. Кыргыз Республикасынын жаранын жашоо турмушунун деңгээлин анын жогорулашы шарт түзүп бериши бул түздөн түз өкмөттүн милдети. Эшек менен, ат менен деңгээлди баалабаш керек. Мен ойлойм, билим менен баалаш керек. Мына жерде кечеги Россия Федерациянын президентинин сөзүн уксак, эң биринчи маселени демографияны айтып кетти. Бизде Кыргызстанда демография боюнча бизде оң тарап, оң жак болду. Мына бир күндө статистиканы карасак, өсүшү 292 адам бир күндө прирост болот. 70 адам миграция кетет бир күндө. Эми ойлоп көрүңүз. Ушул бир күндө төрөлгөн адамдын билими кандай болот келечекте? Жашоо турмушу кандай болот келечекте? Өкмөткө айтат элем, көз карашты өзгөрүш керек. Мен айтып кеткен мурда бизде келечекте 4-чү өндүрүштүк революция келет. Ал жерде жаңы ойлор, жаңы технологиялар, жаңы билим келет ал жерге. Келечекте мына эксперттер айтып 153 кесип жок болот келечекте. 153 кесип жок болот деп. Мына ушул билим берүү тармагын көз карашын башкача карап, ушул багытты терең изилдеп ошо билим берүү системасын башкача караш керек. Мектептен баштап, профтехобразование, жогорку окуу жайларды карап, системасын карап, келечекте кайсы кесип бизге керек болот деп, мына ушун баарын аныкташ керек. Эртең анан кийин биздин билим деңгээлибиз төмөн болуп, анан кечээге окшогон сөздөргө ушул арасында эле, жанында эле жүрүп-жүрүп сөз айтып жүрбөйлүк. Жогору болуш керек биздин билим деңгээлибиздин балдары.